Салам достор, силер менен Абылаев тагай. Бүгүн биз азыр Мансур ака экөөбүз жумушка баратабыз. Анан жумушта буйруса жакын бүгүн студенттер келет. Ошол студенттер боюнча айтып койсоз. Бизге бүгүн түштө аудициянын бир группасы келет. Балдар деген буга чейин практикалык жумушу катары биздин ишкананы алып анализ кылыптыр. Ошо сунуштарын кылышып, анан биздин команда менен чогуу отуруп, мындай мозговой штурм деп коет, акыл калчап идеяларды чыгара турган болот атабыз. Ошол ошондой кыза көрөбүз кандай болот экенин. Анан кийинки анализ рынка боюнча дагы өзүнчө бир неме кыласы. Мисалы, мен өзүм мындай как зритель катары азыр анализирую да. Мисалы, мага эмне керек болбок эле деген сыяктуучу. Мисалы, жумушчулар тапса болот, ошол өзүңдүн бизнесиңе. Мисалы деп коюңуз, мен бир кийим чыгаргым келип атат да. Футболка бренд кылып чыгаргым келип атат. Ал үчүн биринчи кадам эмне болуш керек? Мисалы, дизайн түзүшүм керекпи бренд кылыш үчүнчү. Дизайн түзгөндөн кийин кандай кылам, мисалы. Ошол боюнча болобу, мисалы? Сонун темалар. Камтылып туруп, мындай уланып кете тургандай болуп. Мына мисалы үчүн кантип клиент табабыз деген баары эле маркетинг да. Маркетинг аябай чоң нерсе да. Деген бөлүктөргө бөлүп алып туруп, неден баштайт, нелер маанилүү, нелерди кыска арада алып көрсө болот, андай основательно киргенде кандай болот, ошол жактардын баарын карап көрсө, ошондой маркетингдик стратегия болуп калат. Компания кантип өнүгүш керек, кантип өзүнүн клиенттерин табат, клиенттер тапкандын мурдагы жанагы өзүнүн позиционированиясы, компания өзүнүн кандай жагынан көрсөтөт, элдерге кандай ассоциациялар берет, көргөндө деген баягы эмес беле деп сразу эстей тургандай эмесине эс тутумда калып кала тургандай ошондой жактарда ичинде жанагы газеталарга чыккандагы, телевизорго чыккандагы бекер нерсе, мындай түз реклама эмес, бирок ошо компания жөнүндө улам айтылып, ошондой жактардын баарын карап көрүп, эгер ошого деген атайын план коюлуп иш жасалбаса, анда ар кайсы жагынан, чет жагынан үзүндүү эле болуп калат. Чоң жумуштар ошондой ар бир жагынан чукулап жасап, же болбосо ошонун баардыгын бир көрүп алып туруп, ошол бөлүктөргө бөлүп алып туруп, анан кийин поступательный кылып туруп, мындай күнүмдүк маркетинг боюнча жумуш жасап атканда, бирок бир чоң жолду деген басып өтүп бараткандай болуп ошондой нерсе болот. Шашпай айтабыз, анда бөлүктөргө бөлүп. Эң биринчиден ошо өзүнүн жерин табып, ким биздин аудитория деп табып, кимдерге иштейбиз, кандай өз баалыктарыбыз кандай, ошо баалыктарды кантип жеткизебиз деп ошолордон болот. Рахмат. Основная часть анализа. У них есть еще другие тест-анализ, там другие анализы делают, но SWOT-анализ прям туда сильный упор делает. И по обновленному такое, что SWOT-анализ проходит в 3 этапа. Первый этап — это мозговой штурм. Это здесь нету плохих идей, либо неправильных идей, да, мы накидываем, все набрасываем. Второй этап — это выявление, то, что является действительно, недействительно, это уже ограниченная команда уже выбирает. И потом третий уже окончательный выводится, и на основании этого уже строится стратегия и так далее. Да? Вот. Пока мы все здесь, может быть, сделаем как раз мозговой. Айза, да? По результатам тайного звонка я обнаружила, что в целом консультация прошла очень информативно. Меня проконсультировали по размеру, да, по типу шедаков,
но клиентский путь сам был очень долгим. То есть меня спросили, да, по какому поводу вы заказываете шашлыки, какое мероприятие. Также порекомендовали сочетание некоторых цветов, да, для шашлыка, что было очень важно для меня тоже, как для клиента, да, узнать. И потом третий уже окончательно выводится, и на основании этого уже строится стратегия.